Азыр биз Досалиев Кумар абанын азыр талаасында турабыз. Ушул бул жерге корейский редька отургузулган. Анан өзүңүздөр көргөндөй, корейский редькалар чыгып атат. Анан азыр аябай бул чыгып келаткан редькаларга крестоцветный блошка деген, ушул могул жерде өзүңүздөр да көрөсүздөр, зыянкеч аябай көп жалбырактарын жеп, көп зыян алып келип атат. Азыр ушуга каршы биз дагы ошол мониторинг иштерин жүргүзүп, анан органикалык да уруксаат берилген, элдик ыкмада колдонууда практикаланган ыкмаларды колдонуп атабыз. Анан көбү мындай ийгиликтүү, эффективный болбой атат. Анан азыр буларды азыр кармап, анан бизде болгон каражаттар менен бул зыянкечке каршы бир препараттар даярдап, анан текшерип көрөлү деген максатта кармап жатабыз. Жана блошка деген эме ушинтип талкалап атат. Дарылап, дарысын эметпесек болбой атат, жеп атат жалбырагын баарын. Жакшы эле чыгып келатты эле редькалар.